Кара Суу районунун Ала Тоо аймагына жаңы айыл түптөдү. Окшош үлгүдө курулган бул 101 турак үйгө Барак эксклавынан көчүп келген кыргызстандыктар жайгашты. Айыл 38 гектар жер аянтына курулуп, Жаңы Барак деп аталды. Учурда ачылуу аземине президент Садыр Жапаров катышууда. Буга чейин кошуна өлкөнүн аймагында эксклав болуп калган аймакта күн кечирген барактык мекендештерибиз өз тарыхынын жаңы барагын ачып, Жаңы Барак айылына отурукташып, аты аталып тургандай эле жаңы турмуш баштоонун алдында турасыздар. Жаңы үйлөрдө жаңы үмүттөр менен жаңы жашоого кадам таштоо, эң башкысы, ата мекен аймагында түтүн булатуу эң бактылуу сезимдерди тартуулай тургандыгы анык. Бул жаңы конуштун турушу менен жаңы үйлөр гана курулбастан, мамлекеттин жаркын келечегине бүтүндүгүнө бекем ишеним курулду деп айтсам дагы жаңылышпаймын. Акыркы үйгө кирдик, Кудай буюрса. Бисмиллахиррахманиррахим.